Биздин сүйүктүү көрүүчүлөр, дагы бир ирет кутмандуу таңыздар менен демекчибиз. Сиздер менен таңсыры берүүсү өз ишин алга уламакчы. Келиңиздер экранга жакыныраак келиңиздер. Бизде өзгөчө коноктор, ошондой эле өзгөчө маектер күтүп турат. Кандай коноктор, эмне болгон маектер деп биздин көрүүчүлөрүбүз да таң калып жатса керек. Анан кесиптеш, негизи эле азыркы заманнын өнүккөндүгүнө жараша бардык нерсе өнүгүп жатат, э? Бүгүнкү келген коногубуз дагы бүгүнкү замандын талабына ылайык болгон. Эми азыр мурдагыдай кесиптеш, биздин балким биздин ата-энелерибиз кичинекей кезинде бул нерсе жок болсо керек, бирок азыркы учурда ушул нерсени кечирип коесуз. Кесиптеш, сизден сурайын дедим, жалайык жууп кичинекей инилериңизди, сиңдилериңизди карап калдыңыз беле? Албетте, ооба. Карагам, ошентип ошентип карагам, жалаяктарын жуугам, бирок ал учурда ошондой болчу, ал эми азыркы учурда андай иш жок деп айтсак болот, э? Себеби дегенде бардык нерсе өнүккөн. Анан биздин көрүүчүлөрүбүз эмне жөнүндө сүйлөп жатышат деп атса керек, кесиптеш, убакыттан өткөрбөйлү, бүгүнкү коногубуз менен тааныштырып өтсөңүз. Албетте, алгач эле биздин жеңелерибиз, келиндерибиз, эжелерибиз, жакыныраак келиңиздер, силерге пайдалуу кеңештер болуп калышы албетте бүгүн сөзсүз түрдө ыктымал демекмичимин. Бүгүн бизде Моби Беби фирмасынын өкүлү Дүйшөн Колбеков байкебиз конокто. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Кудайга шүгүр, жүрөбүз, саламбыз. Өзүңүздөр амансыздарбы? Эң сонун. Келиңиз, эң алгач эле элибиз менен амандашып алсаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз журтум, кыргыз элим. Бүгүн биз 7-нчи каналда коноктобуз. Силерге бир өзгөчө жалаяктар туурасында айтып бергени келдим. Чоң рахмат байке, кандайсыз? Негизи эле ушул Моми Бебиден баштасак, канча жыл болду бизге келгениге? Моми Беби Кыргызстандын аймагында бардык жерлеринде сатылып жатканда уже быйыл 4 жылдын жүзү болуп атат. 4 жыл болуп калды. 4 жыл 1 ай болуп калды. Негизи бул кайсыл жактан чыгат? Бул негизи Кытайдын эркин экономикалык аймак мындан чыгат. Завод Англияныкы. Бирок ошол Кытайдын территориясынан чыгат. Бул жерде качество, сапаты японский. Заводдун кожоюндары болсо англиялыктар. Анан албетте ар бир эле ата-эне негизи өздөрүнө да эмес, биринчи эле ушул балдарына эң сапаттуусун алып бергиси келет эмеспи кесиптеш? Андыктан Дүйшөн акеден сурагым келип атат, өзүңүз ушул жалаяктын чыккан жерин барып көрдүңүз, сапатына кепилдик бере аласыз да буюрса? Биз мен мисалы өзүм деле көп балалуу ата катары айткым келет, бул 5 балам бар. Негизи подгузник туурасында көп эле мифтерди угуп келе жатпайбызбы? Подгузниктер тукумсуздукка алып келет экен, зыяны бар экен ден соолукка депчи. Анан ошол суроолор мени дагы түйшөлткөн негизи. Анан кандай жакшы бир подгузниктерди тандаганга келгенде бир аракет кылып көрдүм. Ошонун негизинде бул Моми Беби деген брендке ушул токтолдук да. Бул негизи жөнөкөй арзан жалаяктарга адамдар качпаш керек. Себеби ошол миф, ошол арзан жалаяктар аркылуу чыккан нерселер экен да. Себеби бул нымдуулукту тарткандан кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин эле бир 20 мүнөт, 30 мүнөттүн ичинде эле кайра чыгарып коет экен да. Ошол убакта бала сууда жатып калат экен. Өзүнүн ошол чыгарган сийдигинде жатып калат экен. Ошонун негизинде анан баланын көчүгү кызарып, жара болуп, аллергия болуп ошонун негизинде болот экен. Биздин подгузниктер булар биз өзүбүз эксперимент кылып көрдүк. 5 саат, 6 саатка чейин чыкпайт. Демек түнү энелер койсо, эртең мененге чейин баланын көчүктөрү кургак болот. Кургак сакталат. Кургак сакталат. Аябай сонун. Негизи эле ушул 4 жыл болуп калды дедиңиздер сатка чыкканга. Биздин жети областка кенен тараганда магазиндерге, дүкөндөргө. Ооба, биз аракет кылып атабыз. Жети аймакта, жети областта тең бардык жерлерде барбыз. Андан сырткары бизде жеткирип берүү кызматы бар. Кыргызстандын бардык аймактарына жеткирип беребиз. Анан жеткирип берүү Кыргызстандын бардык аймактарына болгондо жеткирип берүү акысы кандай болот? Балким эми жети областтын баарына жеткирип берүү өзүнчө бир иш да? Ооба, бул нерселер бардыгы каралган. Жети областка жеткирип берүүдө областтарга эми бир аз кымбатыраак болуп калат. Кымбат деле эмес, мүмкүн бирөөлөргө 300 сом. Бул эгер бирок 2000 сомдон жогору
ала турган болсо биздин продукцияны, анда биз жеткирип берүүнү бекер кылабыз. А негизи эми 2000 сомго бардык деле ошол айыл аймактагылар ала албай калышы мүмкүн да, балким чакан, балким 1000 сомдун тегерегиндеги ушундай заказ бериши мүмкүн, буйрутма бериши мүмкүн. Ооба, ошондой үй-бүлөлөр болуп калат. Биз сиздердин продукцияны колдонгубуз келген, бирок биздин аксабыз жок деп ошондо айткандарга биз биздин продукцияны иштетип көрсүн, сапатын көрсүн деген ниетте биз кээде бекер жөнөтүп беребиз. Анан аябай сонун ушул ар бир эле экинчи байкем жолуштургандай ушул жалайык акчаң кетет деп эле ушинтип эметип калышат да. Анан анткени менен ар бир үй бүлөгө бул керектүү буюм болгондуктан сиздерде өзүңүздөрдөн бир акциялар жүрүп турабы, кандай балким биздин көрүүчүлөргө аз пайдалуу болуп калышы мүмкүн, кандай шарттар менен жеңилдиктер менен алса болот? Акциялар боюнча айтсак бизде дайыма болуп турат. Акциялардын условиялары ар түрдүү болуп өзгөрүп турат. Бирок бизде дайым бул акциялар болуп турат, арзандатуулар болуп турат. Себеби арзан подгузник алган ата энелер балдарынын ден соолугу менен эсептешпей аткан болуп эсептелет да. Себеби бала ошол арзан нерсеге жатып калса сапаты начар болот дагы, бала баягы айткан мифке туш келиши мүмкүн, баягы тукумсуздукка же башка нерсеге. Ошон үчүн бардык эле ата энелер, мен ойлойм, баланын ден соолугунан аяшпайт го депчи. Ошон үчүн эч качан арзан нерсеге жүгүрбөңүздөр, сапатын өзүңүздөр текшерип көрүңүздөр. Биз Кыргызстандагы эң алдыңкы биринчи орундагы подгузник деп айтсак дагы эч качан жаңылышпайм. Себеби бул нерсени мен өзүм текшерип, бир канча башка подгузниктер, биздеги алдыңкы дээлген подгузниктер менен да салыштырып көргөнбүз да. Ооба, жаман эмес, биздин подгузникке жакыныраактары бар. Бирок биз бардык мисалы подгузник саткан брендтерге мындайча айтканда вызов таштасак да болот да. Себеби биздин подгузник текшергенде чынында эле эң жакшы, сапаты аябай жакшы нерсе. Анан акциялар боюнча айтсак, бизде азыр сонун акция кетип атат. Могу ушул именно ушул упаковканын ичинен призовой купондор чыгат. Мен ачып көрсөтүп коеюн э. Монту ачкандан кийин могу ичинден карап туруп. Эмне болот экен ошондо? Могундай купондор салынган ар биринде. Бул без проигрышный акциялар деп коет, бардыгы утат. Бул жерде жок эле дегенде влажный салфетка бар, могу бизде влажный салфетка чыгат. Андан сырткары мына баары жазылган. Биринчи купон чыкса прогулочная коляска, экинчи детская кроватка, ушинтип кетет мына 8-нчи номерге чейин. Азыр бул жерден 8-нчи номер чыкты. Кимден 8-нчи номер чыккан болсо сатып алган дүкөндөн барып эле купонду көрсөтүп өзүнүн белегин алса болот. Ошондо 8-нчи болгондо эмне экен? 8-нчи влажный салфетка. Бул жакта сөзсүздөрдө эми жытындагы жыттап көрбөсөк болбойт дегенсиздер, ушунча көрүп аткандан кийин. Жыты такыр жок, аябай сапаттуу, балдардын кулак мурунуна чейин тазаласа болот. Аябай чоң сапаттагы влажный салфетка. Чындап эле биздин көрүүчүлөрүбүзгө сунуштап өтпөсөк болбойт э. Ар бири мына ушундай бир блогу деп айтылат э. Бир блогун алсаңыздар ичинде сөзсүз түрдө ушундай купондор чыгат экен. Анан сиздерге кайсы номери буйруган болсо ошону белек катары утуп алсаңыздар болот экен. Баарыңыздарга сунуштайбыз, келиңиздер экранга жакыныраак келиңиздер. Сиздерде кандайдыр бир ушул жалаяктар тууралуу суроолоруңуздар болсо биздин экран алдында турган номерлерибизге, же болбосо өзүбүздүн баракчаларыбызга кайрылсаңыздар болот. Андан тышкары андан сырткары дагы бир сонун акция болуп атат. Эми баягы интернет аймагында инстаграм баракчаларынан ушул биздин подгузник аркылуу жөнүндө роликпи, вайнбы, рекламабы эмне тартса дагы биз ошол просмотр, лайк аркылуу жеңүүчүнү аныктайбыз. Жеңүүчүгө биз буйруса мына ушул айдын акырында аныктайбыз. Жеңүүчүнү биз Ташкентке, Самарканд, Бухарага 3 күнгө ойноп келгенге, биринчи орунга бир путевка, экинчи орунга дагы
Ташкентке путевка, анан үчүнчү орундан башкаларына уже акчалай сыйлыктар бар. Неңсин, кесиптеш, өкөз тартсак кандай болот? Өкөз байын тартканга даяр болуп калды окшойт. Негизи эле ушул Instagram баракча деп калдыңыз. Бизге эми дайыма келип айтып бергенге сиздер, бизде да шарт жок чакырганга. Айта кетсеңиз, ушул мындай акциялар тууралуу, сиздердин мындай жеңилдиктериңиздер тууралуу ошол кайсыл баракчада? Ошол бизде Instagram Mami Baby KG деген баракчабыз бар. Ошол жерде бардык маалыматтар жазылган. Кандай болуп чыгат заводтон, кандай болуп келет, сапаты жөнүндө педиатрлардын рекомендациясы, эксперименттер кылган видеолор бардыгы бар. Ошол жерден толук кеңири маалымат ала аласыздар. Андан сырткары биздин номерлер бар ошол жактан. Эгер түшүнүксүз суроолор болуп калса, жаралып калса, анда бизге кайрылсаңыздар, биз толук түшүндүрүп беребиз. Эң сонунан жогоруда айтып калдыңыз, башка жалаяктарга салыштырмалуу биз текшерип турабыз, текшергенбиз деп, анан текшерүү процесси кандай жүргөн? Текшерүү процесси бул биринчи лабораториялардан текшерилет. Анан экинчи өзүбүздөн үй шартында да текшерсек болот. Баарын окшош кылып жазып, окшош объемдагы сууну коюп көрүп, анан саатын коюп, саат сайын 10 мүнөт сайын, 15 мүнөт сайын, жарым саат сайын отуруп курук салфетка аркылуу нымдуулукту чыгарып алып текшерип турсак болот. Аябай сонун негизи анан бул ушул Mami Baby бул эмненин улам бул жака алып келип калдыңыз? Себеби мен буга чейин айта кетейинчи, ушул памперс деп баардыгыбыз эле памперс деп билип калбадыкпы? Ал көрсө кийин билдик, ал фирманын аты экен ушул Mami Baby сыяктуу элечи. Азыр болсо элдер уже баардыгы билип сапаттуусун издеп калды да, атын издеп. Бул алып келүү себеби эмнеден улам болду? Биз ушул эмне түрткү болду? Ушул продукцияны алып келгендин себеби эми? Балдардын ден соолугу да. Чын эле балдардын ден соолугу ойлондурбай койбойт го баарын элечи. Анан биз ушул бир соода тармагында жүргөндө ушул подгузник сатабыз деген ниет болуп калганда кандайын сатабыз, калып сатабыз. Анан биз мусулман катары балдардын ден соолугунан акча иштеген бизге мындай бизге туура келбейт. Биздин баягы жашоо принциптерибизге, динибизге дегендей туура келбеген үчүн биз ошол нерседе көп ойлонуп турат да. Ар бир кайсыл ишти кылсак деле ошол нерсе сөзсүз бизге биринчи орунда турат. Анан ошонун негизинде биз демек бул нерсени сата турган болсок эң жакшы сапаттагысын сатуубуз керек экенин түшүндүк. Бирок мисалы соода жолу менен алганда негизи мындай жогорку деңгээлдеги сапаттагы подгузникти сатуу мындай көп пайда алып келбейт да. Себеп дегенде мындай кымбат, мындай сапаттууну көпчүлүк ата энеге түшүндүрүп, ар бирине бирден түшүндүрүп жеткирүү аябай кыйын биринчиден. Анан экинчиден биздин экономикага бир аз туура келбей калат. Арзанына жүгүрө беришет, баары бир канчалык түшүндүрсөң деле, канчалык айтсаң деле. Бирок кудайга шүгүр, азыр мына 4 жылдын жүзүндө ичинде бир топ ата энелер муну түшүнүп, биздин өзүбүздүн сүйүктүү кардарларыбыз бар, жок эмес. Муну биздин интернет баракчаны карасаңыз деле болот. Башка подгузниктерге салыштырмалуу бизде мисалы подписчиктерибиз аябай көп заказ кылышат. Биз буну өзүбүз уже жон терибиз менен дегендей сезип келатабыз да. Акырында уже буйруса жакшы болуп барат. Бизде көрүүчүлөрүбүздөн суроо бар экен. Шаар ичине жеткирип берүү кандай? Ошондой эле башка памперстерден айырмасы, баасынын айырмасы дейт. Шаар ичине жеткирип берүү бар бизде. Шаар ичинде дагы 2000 сомдон жогору сатып алса, анда жеткирип берүү бекер болот. Эгер 2000 сомго жетпей калса, анда ошол баягы жеткирип берүү кызматтары бар, биз ошолор менен кызматташабыз. Ошолордун акысын анда сатып алган адам төлөөгө туура келет. 2000 сомдон ашыкча болсо анда биз төлөп коебуз. Ошондо бул бир пачкасы канча сом болуп калат? Мен мисалы үчүн балам бар, а? Бир пачкасы алышым керек. Бир пачкасы мондай да. Бул шаарда магазиндерде ар түрдүү сатылат. 400 сомдон 500 сомго чейин сатылат. 400 сомдон 500 сомго чейин. Кээ бир жерлерде мисалы 500 сом, кээ бир жерлерде 450 сом, кээ бир жерлерде 400 сом ушундай. Убакыт учкан иштейт, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бара жатат. Сизге акыркы суроолорумду берсем, сиздерден өзүңүздөрдөн барып алыш үчүн кайсыл жака барып алыш керек? Бизде ушундай атайын магазинибиз, дүкөндөрүбүз жок өзүбүз негизи. Бирок
Biz Kırgızstan'ın bağırdık aymaqtarda bazarlarga, dükkendörgü, atayın detski, baldardın tamagaşın satkan yerlerge, giyimlerin satkan yerlerde bağırdık yerlerge jetkirip bergenge, jetkizgenge hareket kılıbız. Kudayga şükür, azır jete oblastın bağırında var. Базарларда бар. Анан биздин өзүбүз мындай бир магазин ачып чоң эме кыла элекпиз. Ошол базарлар менен эле иштешип атабыз. Эң сонун убакыт учкан куштайт, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бара жатат. Сизге эркин микрофон берели. Кыргыз элинин улуу кабыл тилектериңиз, куттуктоолоруңуз болсун. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Sizlere jakşı manayı kalayım. Allah Ta'ala üyübülüğünüzdürgü iki dünya baktoluluk versin. Bağırınız tınçlıkta bololu. Ölkü özü önübüp özsün. Jakşılıklar bolursun. Çoğun rahmat bayke, uşunday vaxtımızda böldük gel bizge bergeninizge. Vaxtımız bolğunda bacanan su uyup tekşerip körelde demeli. Birok tileke karşı vaxt altından da kımbat bolda tazır. Jetişsiz olup kaldı. Buyursa özünüzdür alıp gör ormandar. Tekşerip görünüzdür, sapatına 100% kepildik beret bayke özümüne buyursa. Min yolu kandan bir yolu görgün jaksaydık, anlıktan özünüzdür satı alıp tekşerip görünüzdür sapatın. Olayın, çoğun rahmat size gelip bergeninizde. Altında uygun vaxtınızı bölüp gelip bergeniniz için dağır üre teren razıçılığınızı bildiriyoruz. Ardayın bizim jaş naristelerden, jaş büyüktörden en soluna kam görüp jürüyoruz demek ki biz işinizlerge iyiliklerde kalayız. Alemi bizden suyuktu görücüler ekrandan alısta vayız, ekranga jaqınrak geliniz der. Aldı dağı kızıqtuğu sujetten giyin, efirimizde aldıga ulamakçıyız.